Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт катталганыбыз үчүн 100 доллар бонус берет экен. Анан биз бул сайтка өзүбүз 10 доллар салып алышыбыз керек экен, себеби VIP 1 тарифи 110 доллар экен. Акча салыш үчүн бул жерге кирип, анан бул жерде азыр TRC20нын адреси чыгат. Бул жерден ушул адрести алабыз, копировать этип, ушул адреске Binanceтан же болбосо Trust Walletтен же башка криптокошелек же башка биржалардан акча которуп алабыз. Андан кийин, достор, акча түшкөндөн кийин бизге мындай болуп VIP ачылат. Бул VIPке киребиз дагы, задание аткарабыз. Алты задание аткарат экенбиз. Мынакей, бул жерди басабыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Мынакей, алты задание аткарабыз. Бул 1 долларлык заданияны аткарыш үчүн бул жерге киребиз. Бул жерде жанагы экен, бул сайтты реклама кылып, анан ошонун скриншотун жөнөтсөк, ошого салып берет экен дагы 1 долларчы. Бирок бул 1 долларды чыгарганга болбойт. Бул 1 доллар бизге кийинки VIPти сатып алганга иштетсек болот. Азыр эми withdrawты басабыз. Биздин балансыбызда 0,37ден төлөдү дагы, алты задание аткардык, ошондо 2 доллар 22 цент топтолду. Бул жерге жаздык, 2 доллар 22 цент деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми confirmду басабыз. Мынакей, айланып атат. Мынакей, успешно кетти. Эми бул жерге кирип, мына финансы деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 12ден 21 мүнөт өткөндө 2 доллар 22 цент чыгардык. Азыр Trust Walletке кирип көрөбүз. 697 бар болчу, бир обновить этебиз, обновить этебиз. Мынакей, 699 болду балансыбыз. Бизге 2 доллар 22 цент биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Мына, көрсөңүздөр болот, 2 доллар 22 цент, 197 сом болот экен. 12ден 21 мүнөт өткөндө келип түштү. Акчасы бат түшөт, өзүңүздөр көргөндөй. Бул жактан да 12ден 21 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, акчасы келип түштү. Эми жалпысынан бул сайтта кандай кылып иштейбиз? Бул сайтта акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар, достор. Биз бул сайтка 100 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, алты задание аткарып, 2 доллар 22 цент бүгүн эле чыгарып алдык. Андан кийинки VIP 178 доллар турат экен. Ошондо 78 доллар салып, күнүнө 15 доллар 96 центтен иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 3 378 экен. Мындан дагы 100дү кемитсек, ошондо 278 доллар салып, күнүнө 57 доллар 90 центтен иштесек болот экен. Андан кийин VIP 4 тарифи 878 экен. Ошондо 100 долларын алып салсак, 778 доллар салып, күнүнө 165 доллар 48 цент иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 5 тарифи 1878 экен. Мындан дагы 100 долларды бонусту алып салабыз, ошондо 1778 доллар салып, күнүнө 378 доллар 30 цент иштесек болот экен. Калган VIPтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Бул жерде VIP 10го чейин бар экен, өзүңүздөр көргөндөй. Анан риск бар, достор. Акча салып иштеген баардык сайттарда риск бар. Ошон үчүн рискти эске алып, мен VIP 1 гана тарифин сатып алдым, 10 доллар салдым. Бүгүн эле 2 доллар 22 центин чыгарып алдым. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы, командадан дагы жакшы пайда түшөт. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровень менен акча төлөйт. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% акча түшүп турат. Ушундай сайт жалпысынан. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот, эгерде суроолоруңуздар болуп, түшүнбөй жатсаңыздар. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Бул жерден компания жөнүндө маалымат алсаңыздар болот. Ушундай сайт. Биз бул сайтка 100 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар 22 центин чыгарып алдык. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот. Ошол, достор, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, бар болуңуздар.